Күрөшүп, баягы кийимдерибиз суу болуп кетет эле карда. Менин балам эмес, көчөгө чыкканда элдин баласы, эл канча дуба берип атат, канча рахматтарды айтышып атат, элдин баласы. Өзү 2017-жылы спорт чеберин толтуруп, Түркмөнстанда боло турган немеге жолдомо алгам да. Бизде Арсланбаптын мындай кооз шаркыратмалары, могу кичине шаркыратма, дагы бир чоң шаркыратмасы бар. Мындай кооз жерди көрө элекмин мен. Бул залды Арсланбап эли акча чогултуп, өзү ремонт кылып, ушундай кылып эл ачып, салым кошкон. Досум тездиги, анан акылдуулугу, анан көп машыгат. Баардыгы спортсменде ошо беш нерсе табылыш керек дегендей, беш нерсе табылат досумдан. Таштын бир жагы 30 кило, бир жагы 30 кило, экөө 60 кило. Ушуну кармап төрт подход иштейбиз мындай кылып. Машыгууга кечикпей келип, анан түнү кеч жүрбөй, убагында уктап, эртең менен эрте убагында намазга туруп, анан дагы мындай туура эмес аракеттер болсо, залдан, командадан четтетебиз, билесиңер, э?